Карачы эми мону, мына ичкен тамагын, идишин да таштап кетишет, мусорларды таштап кетишет, мына салфеткаларын таштап кетишет, жвачкалар азыр жуула элек, мына. Автобустар каттамдан келген соң сөзсүз түрдө жууп тазаланат. Бул тууралуу мэриядан билдиришип, видео менен бөлүшүштү. Анда пол жууп иштеген айым автобуста чайналган сагызды ар кайсы жерге чаптабоону суранат. Топурак болсо эч нерсе эмес, ичкен тамак аштарынын калдыктарын таштап кетет дейт ал. Деп мусорлардын баарын жыйнагандай, биз да мусор жыйнайбыз. Ушунчалык жалко. Биз автобусту жакшы көрүп жууйбуз, анткени биздин милдетибиз бул. Мына, көрдүңбү, монтип туруп азыр да бул кичине азыраак болуп атат. Жайындачы вообще пакет пакет мусор чыгарабыз да. Такай автобустар келип атат, электробус, мына троллейбустун ордуна ушунчалык таза кармасак, жакшы болот эле.